Саламатсыздар, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер жана ошондой эле Москобар YouTube каналынын көрөрмандары, баарыңыздарга салам. Биз болсо мындан алдын бир жакшы проект алып барганбыз өзүбүздүн жеке ишкерлерди колдоо максатында. Азыр биз болсо Шерик байкенин алдында турабыз. Бул Шерик байкенин өзүнүн сиздер үчүн кызматтары бар экен. Бул нотариус жагынан. Азыр сиздер менен полный толук маалымат алып, интервью алып беребиз. Саламатсызбы? Кандайсыз? Жакшы, Кудай шүгүр. Алейкум ассалам. Ассаламу алейкум, урматтуу Москобар жана Тез Базар YouTube каналынын катталуучулары. Биздин атыбыз Шерик. Шерик байке, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы анан? Жакшы, Кудайга шүгүр. Сизде бул жерде нотариус кызматтары тууралуу бир аз биздин мекендештерге айта кетесиз. Анан биринчи өзүңүз тууралуу бир аз маалымат айта кетиңиз да. Канчанчы жылкы болосуз, каерден болосуз, канчадан бери ушул кызматтасыз, ушул кызматты алып барасыз? Менин атым Шерик, 97-жылкы болом. Москвада 18 жашыман бери десем болот. Барып келип кыргызда ушундай го. Кетмей. Ооба, келмей. Анан ушул документ иши боюнча акыркы 1 жыл алышып жатам десем болот. Андан сырткарда башка эл катары эле жумуш кылабыз өзүбүз деле. Азыркы учурда канча точкаңыздар бар, офисиңиздер бар? Азыркы учурда биздин толук саны 12. Анын 12 офис менен договорубуз, келишимибиз бардыгы жайында. Андан кийин 6 офисибиз Москванын ичинде. Ал 6 офис 11 метронун жанында десек болот. Ал эми калган 6-су бул Московский областта. Истрадан, Дедовск, бул жак Мытыши. Анан азыркы учурда именно Москва шаарында баягы мошенниктер көбөйүп кеткен да, негизичи именно документ боюнча көп алдама. Анан сиздерде доверие болуш үчүн атайын офис ачкан экенсиздер да. Ошол офистерге өздөрү барып алабы, доставкалар тууралуу, кызмат тууралуу дагы кененирээк маалымат айтсаңыз? Туура айтасыз. Мошенниктерге, алдамчыларга өтө эле көп күйдүк десек болот. Алардын катарында мен өзүм деле бармын, эл катары эле. Андан кийин биздин кызмат эмне менен айырмаланат? Мен мында бул жерде ортомчу эмесмин. Түзмө-түз офистер менен келишим түзүлгөн. Офис ачканбыз десек, анда сал болбогат. Андан көрө офистер менен биз келишим түзгөнбүз. Түзмө-түз. Биз посредник эмеспиз. Эл катары эмес, мында кандай десем, элден арзан десек болот. Андан кийин доставкабыз бар. Жеткирүү кызматы бул Москванын ичи 400 рубль, ашып барса үйүңүзгө чейин колуңузга карматат. Областта 300 рубль. Кээде аралыгына каралат. Ал эми ошол жеткирип берүү кызматын алдын ала сүйлөшүп алышыбыз керек. Андан кийин ошол төлөмдү мага эмес, ошол жерде кааласаңыз офиске келип алып кетесиз. Офисте касса бар, кассага төлөйсүз. Ал эми доставка кылдыра турган болсоңуз, анда ошол доставка кылган, жеткирип берген курьердин колуна карматасызбы, же которосузбу, качан колуңузга документ тиймей сайын которбойсуз. Кааласаңыз которсоңуз болот. Анда дагы колуңузга тиет. Шерик байке, биздин мекендештерге консультациялар да барбы? Анан консультация платныйбы же бесплатныйбы? Жана именно кайсыл документтерди жасайсыздар? Консультация боюнча бар консультация. Запистерге жардам беребиз. Перевод паспортадан сырткары консультация десем кандай? Жанагы доверенностька жардам бере алабыз. Кайсыл жака баргысы келсе, запись болгусу келе бардыгын. Анын бардыгы бекер. Болгону ошого кандай документтерге болсо ошону айтабыз. Андан кийин перевод паспорттаны кылдырса эле болду, бара берет. Экинчи суроо, кайсыл документтер боюнча жасайсыздар? Азырынча ушул учурда только перевод паспорта кылабыз. Ошол эле. ННН, СНИЛС, арада киргизесиздер. Аларды Кудай буйрса, дагы башка кызматтарды кошконго аракет кылабыз. Анан мекендештер дагы чалып ННН, СНИЛС эмес, регистрация жасайсыңбы деген суроолорду бере берет. Ошо мекендештерге атайын түшүнүктүү болсун үчүн перевод паспорта гана кылабыз азыр кызмат. Андан кийин дагы Кудай буйрса
ачылат дагы башка кызматтар. Мынакей урматтуу мекендештер, өзүңүздөр көргөндөй эле, өзүңүздөр уккандай эле Шерик байке сиздер үчүн өзүнүн кызматтарын кылып турушту. Биздин мекендештер кыйналып, жана башка мошенниктерге же башка бирөөлөргө алданбасын деп ушул нотариус кызматын сиздерге ачкан экен. Анда эмесе толугураак дагы маалымат алып, именно эң башкысы бул баасы болот. Канчадан башталат, канча рубль болот? Канча рубль? Москвада жана башка жерлерде деле көрүп жүрөбүз. Эң арзан болгондо 1200-1100ге барат. Бирок биздин мекендештерге 990 рубльден башталат. Ал ID карт эки бети менен жана загран паспорт эки бети бирок бир баракка чыгат да. Ошонусу 990 рубльден болот. Калган күбөлүктөр 1200 болот свидетельство. Андан кийин дагы да жандай балдарды мектепке бериш үчүн делолорун алмаштырмай, делолорун котормой. Андан кийин бизде бир случай болду. Кореяга кызын окууга жөнөткөн. Ошол переводду кылып бердик. Ошол перевод канча 10 миңдин тегерегинде болду. Мындайча айтканда, эгерде документтин көлөмүнө карайт, эң арзаны азыр самый бизге кереги, өтө кереги ID карт менен загран. Анан кээде күбөлүктү перевод кылганга туура келет. Ошо эле 990 рубль. Доставкалары 300 менен 400. Эң ыңгайлуу. 1000 сом берсе 1 сомду дача кайтат экенсиздер да? 10 сом беребиз. 10 сом кайтат. Ооба. Мынакей урматтуу мекендештер, өзүңүздөр көргөндөй эле эң таза жана арзан документтерди жасайт экен. Экранда көрсөтүлгөн номерлерге байланышсаңыздар болот. Анан только WhatsApp'тан, желательно. Ооба. WhatsApp'тан кайрылса, ошол жерде менеджер кыз олтурат. Суроолор болсо жооп берет, даяр. Эгерде таза болбой турган болсо, WhatsApp менен анда связга чыкса болот. Ошол менеджер кыргызча эле жооп берет? Кыргызча жооп берет. Анан дагы да айта кетчү нерсе, офиске барбай туруп, биринчи WhatsApp'ка документтерин жөнөтсө, биз даяр кылып коебуз. Өзүнүн убактысын кетирбестен, даяр болгондон мен офистен кабар келет, даяр болду, барып алып кетсе болот. Болбосо, мен бул жердемин десе, любой точкага үйүнө жеткирип беребиз. Ошондо мындай предоплата жок экен да, биринчи документи даяр болот. Мынакей урматтуу мекендештер, биринчи документиңиздер даяр болот. Анан любой өзүңүзгө жакын бир офиске барып туруп эле, акчасын берип туруп, анан өзү алып келет. Алып кетет. Ооба. Кааласа, доставка кылса, курьерге төлөп коет, болду. Мынакей урматтуу мекендештер, өтө сонун мүмкүнчүлүк. Офистердин убактысы, иштөө убактысы эртең менен эң эрте ачылганы саат 9-да ачылат. Кээ бирки офистер 10-да ачылат. Иштегенин баардыгы саат 7-ге чейин иштейт. График работы канча болот? График работы ошол 5-2 да. 5-2. Биринчи күндөн 5-чи күнгө чейин кызматыбыз. Анан суббота, воскресенье выходной. Жооп бере беребиз, бирок жооп берип ошол кийинки келаткан биринчи күнгө даярдаганга заявкаларды ала беребиз. Биринчи күнү алардыкы биринчилерден бүтөт. Эми каласа доставка. Сахаровадан чалгандар болуп атты, мисалы. Ошондой учурларда жардам беребиз. Сахаровадамын деди. Менде тааныш юристтер бар. Ошолорго прямой кайрылыш үчүн номерлерин жана өзүм дагы айтып, ошого жардам керек болуп атат экен деп. Ал ошо кайра чалып ыраазычылыгын билдирип, чоң рахмат, билбегенин билип алдым деп. Ушундай, эгер кааласа, юрист тааныштар дагы бар. Андан кийин кандай десем, кыскасы ушул эле. Значит, самый главный кайрылса да. Юридикалык жактан болушунча, колдон келишинче жардам берет. Ооба. Направление берип коебуз. Нотариус, андан башка за границу дагы англис тили, бирөө английский кактын Америкаданбы? Ошол жактан неметти, документтерин баарын алмаштырып, кайсы тилде болсо алмаштыра беребиз. Корея, кыргыз болчу да, Кореяга алмаштырдык. Перевод. Корейский. Английскийден кайра орусчага алмаштырдык, перевод кылыпчы. Ушундай перевод кайсы тилде болсун, любой тилде. Андан башка кызматы бар, бирок ал орустарга легализация деген бар. Алар уже башка уже орустарга эле тиешелүү. Мынакей урматтуу мекендештер, анда эмесе биз полный маалыматтарды сизге Шерик бай сиздерге. Мынакей урматтуу мекендештер, сиздер үчүн документ жагынан кыйналып аткан же перевод паспорт керек болуп аткан биздин мекендештерге сиздерге Шерик байкеден толук маалыматты алып бердик.
Буюрса биздин маегибиз да бүттү ушу менен. Урматтуу мекендештер, сиздерди баардыгыңыздардын кызматыңыздардабыз. 24 саат 7-ге келе бериңиздер, кайрыла бериңиздер. Жана дагы ушул Москобар жана Тез базар YouTube каналынын алып баруучуларына, жетекчилерине өтө чоң ыраазыбыз. Өзүбүздүн кыргыз мекендештердин ишине баардыгына колундан келишинче жардам берип жатканына. Анда эмесе урматтуу мекендештер, биздин каналды колдоп, лайктан басып, катталып, достор менен бөлүшүп коюңуздар. Номерлер боюнча экранда көрсөтүлгөн номерлерге кайрылсаңыздар болот. Баарыңыздарга ийгилик. Москвада мекендештер, документ жок кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса же өтүп кетсе же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвада хит болгон Мухиддин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип турлайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухиддинге Москобардан деп чалсаңыз, по-братски жылуу жумшак барып келесиз.